Борбордук шайлоо комиссиясы 9 апрелине дайындалган Самаркандеги Аксай жана Актатыр айылдык кеңештеринин депутаттарын шайлоодо электрондук добуш берүүнү пилоттук режимде апробациядан өткөрөт. Электрондук добуш берүү, электрондук шайлоо бюллетенин пайдалануу жана шайлоочунун эрк ниетин купуя билдирүүсүн камсыздоо менен добуш берүү үчүн жайдын тышкары жерлерде добуш берүү дегенди билдирет. Шайлоочулардын тизмесине киргизилген шайлоочулар Самаркандеги Аксай жана Актатыр айылдык кеңештеринин жергиликтүү жамааттын мүчөлөрү электрондук добуш берүүгө катыша алышат. Электрондук добуш берүүгө катышуу үчүн шайлоочулар добуш берүү күнүнө чейин 2023 жылдын 24 мартына чейин мыйзамдарга ылайык идентификациядан жана авторлоштуруудан өтүп тиешелүү шайлоо комиссиясына арыз берүүгө же шайлоочунун кабинети сервиси аркылуу электрондук түрдө арыз бере алышат. Электрондук добуш берүүгө катышуу жөнүндө арыз берген шайлоочу электрондук добуш берүүчү шайлоочулардын тизмесине киргизилип, электрондук жол менен гана добуш берүүгө катыша алат. Электрондук добуш берүүгө катышуу үчүн шайлоочунун төмөнкүлөрү болушу керек. Түндүк электрондук кызмат көрсөтүүлөрүнүн мамлекеттик порталында колдонуудагы эсепке алынуучу каттоосу, булут электрондук кол тамгасы, интернет түйүнүнө кирүү мүмкүнчүлүгү менен мобилдик түзүлүшү же персоналдык компьютери, атайын тиркемеси. Атын атагысы келбеген бул жаран миграцияда жүрүп кургак учук илдетине кабылып калганын айтат. Акыркы 6 айдан бери Баткен облустук кургак учукка каршы күрөшүү борборунда дарыланып келет. Азыркы учурда анын абалы жакшырып, дарылануу өз убагында болуп жатканын айтат. Мен Москвада жүргөндө ошол жөтөлүп жүрдүм. Какырып келет эле. Мун өтүшүп кеткенде кан түкүрүү ошондой белгилер бар экен, ысытма, температура, кечинде терлеп. О, алсыратып, салмак тыштайт экенсиң. Мен ошол арыктап, жөтөлүп ошондой болуп келдим бул жака. Кургак учук оорусу абанын ымдуулугу аркылуу гана жугат. Ооруга чалдыккан адам качан гана чүчкүргөндө, жөтөлгөндө, жакын сүйлөгөндө аба аркылуу жугушу мүмкүн. Оорунун алгачкы белгилери байкалганда адамдын тамакка болгон табити жоголот. Дене табы көтөрүлүп, алсыроо, тердөө пайда болот. Бул учурда бейтап өзү жашаган аймактагы үй бүлөлүк медициналык мекемелерге кайрылуусу зарыл. Ал эми бул ооруга чалдыккандыгы аныкталса, кургак учукка каршы күрөшүү борборуна жиберилип, анда оорунун формасына карап бөлүмдөрдө дарылоо улантылат. Кургак учук оорусу аныкталгандан кийин өзүн жашаган жерде участковый туп кабинеттин врач-психиатр деп коебуз, кургак учук дарыгери ошого кайрылат. Андан кийин жугуштуу түрү аныкталгандан кийин бизге Баткен областтык кургак учук менен каршы күрөшүү борборуна жатып дарыланууга жиберилет, жолдомо берилип. Келгенден кийин биз бейтапты эки түргө бөлүнөт дагы. Бул кургак учук оорусунун дарыга туруктуу жана дарыга туруксуз түрү болуп бөлүнөт. Биздин жана көрсөткөндөй эле ооруканабызда 3 отделениябыз бар. Дарыга туруктуу түрүнүн жугуштуу формасы менен 1 отделениябыз, да дарыга туруксуз эмес жугуштуу формасы менен 2 отделение. Адистердин айтымында кургак учук менен ооругандардын саны акыркы 10 жылга салыштырмалуу оор формасы менен катталгандардын саны азайган. Кант диабети менен ооруган адамдар рентген аппараттарынан текшерүүдөн өтүп туруусу зарылдыгын айтат. Анткени кант диабети менен ооруган жарандар кургак учук оорусуна толук түрдө чалдыгышы мүмкүн. Ал эми коомчулукта бул оору туурасында такталбаган маалыматтар бар. Мисалга алганда, кургак учук оорусу тукум куучулук менен да өрчүйт деген сөздөр айтылып келет. Бирок адистер бул ооруга чалдыккан жарандар толук түрдө айыгып кетүү мүмкүнчүлүгү бар экенин билдирет. Акыркы 10 жылды салыштырып айта кетсем, чындыгында кургак учук оору барган сайын аз катталууда, акырында стабилдүү десем болот. Ошондой эле мурдагы жылдарга салыштырганда өтө баягы запущенный оор формалары азайды чындыгында. Бул кургак учук оорусу толук айыгат, бирок дары каражаттарын толук курс алганда. Анан бул тукум куубайт, бул инфекциялык оору, себеби оорулуу адамдан жөтөлгөндө, чүчкүргөндө, сүйлөгөндө аба тамчылары менен берилүүчү жугуштуу оору болуп эсептелинет. Дарыгерлердин айтымында облустук кургак учукка каршы күрөшүү борбору акыркы 3 жыл аралыгында бир топ жаңы заманбап техникалык каражаттар менен жабдылган. Анда заманбап лабораториялык жабдуулар, рентген аппараты да бар. Бул бейтаптардын анализдерин оорукананын өзүндө текшерүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Мурда биз баардыгын колдо жасачу элек. Кол менен жасап бир мазокту
1 saat 45 минуттан жасач керек. Азыр бул мында 4 анализди 4 анализди 2 саатта результат беребиз. Бизге аябай жеңил болуп калды. Келген анализ сразу адам күттүрбөй байнойду. 2 сааттын ичинде уже чыгарып беребиз. Чыгаргандан дагы анын бир препараттарга, дарыларга туруктуубу, туруксуз экенин дагы аныктап беребиз. Рифабицин деген дарыга. Белгилей кетсек, кургак учук оорусуна каршы эмдөө адам өмүрүндө бир жолу берилет. Бул ымыркай төрөлгөндө БСЖ аталышындагы эмдөө кургак учук оорусуна каршы берилет. Дарыгерлердин айтымында, эгерде ымыркай төрөлгөндө бул эмдөөдөн өткөн болсо, кургак учукка чалдыккан учурда жеңил формада өтөөрү аныкталган. Шарлотта Эшматова, Айсулуу Абдиллаким кызы, Жоробек Кубанычбек уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.